Урматтуу окуу жайыбыздын ректору, урматтуу Тажикстан Республикасынын Кыргыз Республикасындагы элчилигинин маалымат катчысы жана Бишкек шаарындагы жогорку окуу жайларынан келген сүйүктүү студенттер! Кыргыз Түрк Манас университетинин эл аралык студенттер координаторлугу тарабынан уюштурулган «Тажикстандын улуттук баалуулуктары» аттуу интеллектуалдык оюнга кош келиңиздер! Барои дӯстӣ, якдигаршиносӣ, бозиҳои миллӣ, меросҳои таърихиро аз тарафи университети Манас баргузор шудааст. 20-декабрь күнү университетибизде «Өлкөлөрдүн улуттук мурастары» аттуу интеллектуалдык оюндар сериясынын экинчи оюну «Тажикстандын улуттук мурастары» аттуу темасынын алкагында өткөрүлдү. Иш чаранын ачылышында университеттин таанытым тасмасы коюлуп, андан соң университетибиздин ректору, профессор, доктор Себахаттин Балжы ачылыш сөзүн сүйлөдү. Андан соң Тажикстан Республикасынын Кыргызстандагы элчилигинин маалымат катчысы уюштуруучуларга ыраазычылыгын билдирип, ал эми командаларга ийгилик каалады. Оюн эки турдан туруп, биринчи турда командалык таймаш, ал эми экинчи турда мыкты оюнчуну тандоо туру болду. Эй, беҳтаринам, биё, биё, азамат гӯш кунам, ҷонам, эй нури чашмам, биё, биё. Жыйынтыгында сыйлоо аземи болуп, жеңүүчүлөр грамота жана ар кандай сыйлыктар менен сыйланышты. Кыргыз Түрк Манас университети менен Тажикстан Республикасынын Кыргыз Республикасындагы элчилиги тарабынан уюштурулган «Тажикстандын улуттук мурастары» интеллектуалдык оюнунда үчүнчү орунду алгандыгы үчүн Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин Билге тайпасы сыйланат. Тажикстан Республикасынын Кыргыз Республикасындагы толук жана ыйгарым укуктуу элчиси Олимзода Сухроб Ходжа. Келиңиздер, катышуучулар, колдоп, кол чаап туралы. Наградит участников второго места гуманитарный БГУ, гуманитарный университет. Команда Умар. Университети экинчи орундун жеңүүчүлөрү болду. Сыйлыгыңыздар кут болсун, дагы бир жолу куттуктайбыз. Награждается победитель второго тура, студент Бишкекского гуманитарного университета Мухаммад Ахмаджонов. Прошу вас. Колдоп туралы, бүгүнкү оюндун эң мыкты оюнчусу Мухаммед Ахмаджанов аталды. Интеллектуалдык оюнубуз ушуну менен жыйынтыкталды. Келип катышып берген баардык катышуучуларга чын жүрөгүбүздөн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Достук жеңсин, бар болуңуздар!